Урматтуу элим, урматтуу Бакай Атанын тургундары, урматтуу кеңештин депутаттары, баарыңыздарга рахмат айтам. Мага ишеним көрсөтүп, ушул бүгүнкү күнү шайлап бергениңиздерге чоң рахмат айтам. Кудайым буюрса, баягы предвыборный программамдан бир сөз кайтпайм. Эмнени обещать этсем, ошону, Кудайым буюрса, аткарам. 2 жыл мурун өзүмдүн үйүмө суу келди. 2 жыл мурун. Мен өзүм 43төмүн. 40 жыл суу ташып ичтик. Андай үйлөр көп. Нурлан, рахмат, мынакей мен эки үч жолу кайрылдым эле, аракет кылышып, ошо былтыр эмес, мурда жылы үйгө суу келди. Мага окшогон жарандар аябай көп. Ошону жакшы, бизде Бакай Атада тургундар бар, ошо өмүр бою суу менен иштеп, водопровод жасап келаткан биздин өзүбүздүн акелер бар. Ошолордон акыл алып, анан кийин ошону ишке ашырыш керек. Мунун баардыгы биргелешип, жапа тырмак иш кылбасак, жалгыз мен ошол жетишкендикке толук көрсөтө албайм да. Бүгүнкү күнгө чоң рахмат. Кудайым буюрса, ошол программа менен айткан сөзүмө так туруп, чын туруп, элдин керегине жарап, элдин көйгөйүн чечип, Кудайым буюрса, иштеп берем, аракет кылайын. Рахмат.